Кыргыз радиосунун режиссёру, өмүрү радио тарыхы менен өзөктөш келаткан, чыгармачылык күч кубаты толуп ташып, эч бөксөрбөй, ээ жаа бербей бүркүрөп аккан дарыя сымал, уккан көргөндү таң калтырып тамшандырган адамдардын бири биздин Турсун Уралиев агайыбыз, устатыбыз, атабыз. Биздин дегенибиздин да жүйөлүү себеби бар. Радиого өмүрүн арнап койгон, ушу бүтүндөй жашоосу радио менен өткөн инсандарыбыз арбында. Ошолордун бири Турсун Уралиев агайыбыз. Мен айтар элем, кээде айтабыз го, бул радио экинчи үйүм депчи. Турсун Уралиевдин биринчи үйү. Радионун тарыхында өзгөчө орду бар деп айтабыз, анткени ушу радио режиссуранын түптөөчүлөрүнүн бири. Алгачкы ушу Касымжан Төлөбаев аксакалдар ушу Кыргыз радиосунда режиссерлук кызматтар кылган экен. Анан ушу 50-жылдардын аягында келип Турсун агай ушу Кыргыз радиосунда режиссерлук кызматтар кылып, анан ушу радио драматургия жанрынын, радио постановка жанрынын негиз салуучусу десек дагы болот. Разаков Ташкентте эмне министр болчу, эл агартуу министр болчу. Ошол киши менен ошол жакта жүргөндө таанышып калгам да. Анан мени окутуп жанагы өзүнүн досу Камил Ярматов деген, азыр Ташкент киностудиясы, анан тиги телевидение имени Камил Ярматова, ал кишиди көздөтүп кетти. Ошол киши өкө деги домдо бирге окуптур. Ал киши жанагы Ибн Синону тапкан киши. Ошол Ибн Синосунда мен да түштүм, дервиштин ролун аткарып ал кишинин. Андан кийин Алишер Наваини тартты, анда да ойнодум. Тахри Зухуран тартты, анда да ойнодум. Ошол кишинин эмесим жетекчиси менен ошол анын аягында окууну бүткөндө ошол киши мени студия бар болчу, киностудиянын алдында 3 жылдык. Аны бүтүргүзүп туруп Камил Ярматов мени эмеге алып барып, институт искусствого алып барып, театральный институт деп койчу. Ал жерде киши зав кафедра болуп иштечи. Мени 3-курска отургузду. 3-курска отургузуп туруп, анан өзү руковод этчи, бүтүргөндөн кийин анан Искак Разаковго айтыптыр: баягы кыргыз балаңыз бүттү, Ташкент телевидениясына калтырдык, сен режиссер болуп иштейт дегенде, анан 2 кишини жиберти, Рабия Минсейтова менен Илке Көкөев деген киностудиянын директорун. Катты жазып туруп, Камил Ярматовго бизге бересиз, мени чакырды. Ушу энди сиз энди бүгүндөн баштап кыргыз болдуңуз деди күлүп. Мына ошону менен келип, келгенден кийин Искак Разаков: сен тиги телевидениеге сразу чыгып сүйлөбөгүн, сүйлөбө, тилиң элди, сени кыргыз десек бул өзбек турбай деп айтат. А дегенде театрда да иште, буякта иште, буякта жөн запись кылып бер, сүйлөбөй, передачаларды запись кылып бер деди да. А театрда иште, өзүң ойно, өзүң спектакль кой деди. Анан ошол театрга барып туруп, анан кийин Шүкүрбек Бейшенаевдин Уядан чыккандар деген пьесасы бар экен, студенттерди окуу жайымды, аны койдум, өзүм кош ойнодум ошол жерде. Андан кийин Медина Албаевдин Куроттогу окуясын деген комедиясын койдум. 2 айдын ичинде мен кыргызча таптаза сүйлөсөм, Рыскулов деген, Муратбек Рыскулов деген улуу актёр айтып атпайбы? Ай болду, кечээ эле бул сарт эле бүгүн аябай бизди окутуп калды да деп. Себеби ошол эне тили ошол кыргыз драма театрында экен. Баары кыргызча, баары оңдоп мындай сүйлө, тигиндей сүйлө. Мына ошону жакшы сүйлөп калгандан кийин анан Искак Разаков айтты: энди барып иштей бер энди деп, Рабия Мисейтага барганда полный бере бериңиз, эми спектакльдерди жазсын, өзү сүйлөсүн. Анан келип анан Кутманды күндө ачтым. Ой, бул базар экономикасы башбакандан башталып жана кызыл жекирте кызыл кулактарга жеңир жолаш койгон эмес. Азыр аларың эч жерде иштешпей, биринин калпагын бирине кийгизип айтып жатпайбы? Ошону да билбейсиңби? Бака бака, эми кичине көз бага, жинин келген атылган кардын кичине. Жанагы базар экономикасы башталгандан баштап эле кызыл жекирте шылуундарга эле кеңир жолаш койгон эмес. Азыр андай шылуундар эч жерде иштешпей, биринин калпагын бирине кийгизип айтып жатпайбы? Ошону да билбейсиң. Рас болду, жакыныраак экен, жакыныраак. Аксакал, чүкөбүздү дүкөндө кетендер арасыз да. Эй балам, анда тиги тоодон семиз кой алып келип,
Шишкевек даярдагыча күтө турасыз. Кичине дамарага айткучу, дамарга. Саспа, дамарага, дамарга. Аксакал, шишкевек дүкөн этинде арасыз да. Шишкевек даярдагыча күтө турасыз. Жакшы, жакшы, кана. Эми 5-чи бет көтөбүз. Кыргыз маданиятындагы акындар, жазуучулар, артисттер залкарчы. Ошолордун баардыгынын бүгүнкү күндө алтын фондто жашап, ошолор угузулуп, ошолордун баары тең сакталып калгандыгына Турсун Нуралиевдин абдан чоң эмгеги бар да. Бул киши бала кезимде кандай көрүнсө, азыр деле ошондой мага сезилет. Бул өнөр, артисттик өнөр, ошо менен деги эле маданият, чыгармачылык деген эмне экенин биринчилерден болуп бизге тааныштырып, бизди өздөштүрүүгө чоң көмөк көрсөткөн режиссерлордун бири. Чыгармачылыктын жолу улам өрт тарткан сайын табышмактуу дүйнөнү өзүнө сиңирип жүрүп олтурат. Ушул ары түйшүктүү, ары кызыктуу жолдо Турсун Нуралиев не деген залкарлардын кайталангыс добуштарын радионун алтын казнасына мурас катары калтырды. Жакшы, жакшы. Отур. Түзүк. Атактуу Саякбай Каралаевтен Манас эпосунун үч илтигин 3 жыл бою талыкпай 45 000 метрлик үн тасмага жазып алган. Ушул тууралуу Манасчынын: адамдан сендей ак болбос, атаңдын көрү жан койбос, алаарың алып бүттүңбү, эми айылыма кетем колум бош, кээ кезде кагып койчу элем, кечиргин мени жан койбос. 3 жылы жүрдүк учкашып, эми үндөшүм Турсун кайыр кош деп жан койбос деген тамашалуу ат койгонун айтып калышат. Саякбай карып атат, жазып калгыла деп казактын улуу жазуучусу Муктар Әуезов менен Искак Ыразаков болду да, жазып калгыла. А көрсө Саякбайдын досу Муктар Әуезов менен дос экен. Анан экөө дайым келип кетип турушу экен. Анан ошол келип Ыразаковго айтыптыр да, мына Саякбай деген океан карып баратыр кой, бул көз өтүп кетсе эмне кыласың? Чойкени көргөн жокпуз, Тыныбекти көргөн жокпуз, Сагынбайды көргөн жок. Эми маңдайыңарда тирүү тур кой. Саякбай океан кой, кыргыздын океаны. Эртеге көз өтүп кетсе, үнүн алып калса, дабысын алып калдыңар десе, жок десеңер, бул кыйындыкка болот. Мына ушул эле кичинекей мисалдан режиссердун эмгегине берилген калыс бааны баамдоого болот. Эгерде ошол залкарлар убагында өз ишин мыкты билген, иштегенде талыкпай өзгөлөрдүн жанын койбогон режиссер менен жолугушпаганда азыркы муундар наркы баа жеткис рухий маданий мурасыбыз менен кабардар болуу мүмкүнчүлүгүнөн ажырап калышмак. Анда мынага чейин Манас менен Чубактын жол талашы. Кандай? Муну мындайча айтканда бир 5-6 күн жаздык го байкушту, 5-6. Ал эми мына болсо Улуу Манастын жол талашы ошондон башталат да. Жанагы Коңурбай экөөнүн жол талашы. Коңурбайдан да жарадар болуп келгенде ошондо Каныкейдин арманы чоң. Ошо Каныкейдин арманын барып мына пленкага жазган. Сакен байкуш, ыйлап отуруп айтчу эле. Мен тамаша кылчумун. Бул Каныкей жок эле, сиз Каныкейдин ордуна сиз ыйлап атасыз да десем, атаң начайын жөнө тургун, анан Каныкейдин арманын анан кантип айтмак эле деп. Мына Каныкейдин арманын айтып бүткөндөн кийин анан эми сакем Талчакка качан өтөсүз десем, ая менен мына ыйда шерден киресиң деп. Мына үндөрү, сөздөрү шерет. Көңүл бүлөңүздөр, саламатсыздарбы? Амансыздарбы? Бүгүн сиздер
Өткөн өмүр баскан жол алтын фондусунан Осмонкулдун шакирттери деген 109-чу турбузду угасыздар. Уландысын кийинки берүүбүздөн окула. Берүүнү көркөм сөздүн чебери жана режиссёру Турсун Уралиев алып барат. Мен тетиги эле кичинекей жаш кезимден баштап жаза баштадым да. Ошол жаза баштагандын ичинде үйрөтүп, тигиндей басараак оку, жүргүзө оку. Анан кийин мындай интонацияны токтоп, ошого карап оку. Тигинде улан токтотуп айтып турар эле да. Ушу радио инсценировкаларды, постановкаларды коюуда өзгөчө эмгек сиңирген, анан өзгөчө өзүнүн талантын көргөзө алган. Ушу жанагы шумдарды колдонуп, радиодон ошол окуяны көз алдыңа тарткандай кылып көргөзүп атпайбы? Бул абдан бир элестүү картинаны түзөт да. Ушул жагынан алганда Турсун Уралиев көп биздин чыгармачыл инсандардын көркөм чыгармаларын, ушу Айтматовдун, Сыдыкбековдун, Баялиновдун өзү инсценировкалап ушуну койду да. Анан бул киши режиссер катары кыргыздын залкар таланттары менен иштешти. Ошо Муратбек Рыскулов, Бакен Кыдыкеева, Даркүл Күйүкова баш болгон таланттардын аткаруусундагы спектакльдерди алтын казынага жазууда өзгөчө эмгеги бар. Ошо Турсун Уралиевдин баш болгон биздин режиссерлорубуз жазган спектакльдер биздин гана кыргыз радиосунун гана алтын казынасында сакталуу, бул кыргыз театрынын дээрлик тарыхын түзүп турат. Турсун Уралиев үчүн береги үн жазуучу студияда залкарлардын добушу күнү бүгүнкүгө чейин угулуп тургандай. Алар менен жандуу, аяр мамиледе, дагы эле жашоолорун токтотпой, өздөрүнүн бар экенин туйгузган өңдөү сезилет. Ассалому алейкум! Кулум манасычы Саякбай атаны жазган жерим. Анасын шум студиядан жаздым эле. Кашанда сакен. Атанына кайган элдем кали кел! Иланиди куркурап, батырдын машин жөндөп чыктырап, ошондо кайран эгебиз отуруп калды куркурап деп ишетип отурган. Сакен, ай сакен, мындай кичине отургандан кийин башка сөзгө да келет айтагынды бери. Киши манасы айтып атканда мындай адамга мындай жол таба албай жүргүн. Мына темирин дара жайланайын, маңдайыма коюп коюп деп калай бир таап бияка кетип, тияка кетип жатып сакалынан кармап өөп, андан кийин келип кичинекей кучактап кучактап койсо анан отуруп отуруп таңды көр жаңбайбыз таң көр эми эжесиңби ушул жерде деп келем сакен мындай отуруңуз анан мына микрофонго мындай келип туруп айтасыз алчу ушу темириңди жоготчу ушунуңду адамды ушуга кыстанып өлмөк болдум мындай да карай албайсың тигиндей да карай албайсың ушу бирдемени аңды калса ушуну келип карап тиктеп отурат экенсиң ай сакен анан үнүңүз бияка кетип калып атпайбы тияка келип кетпейби тазалыгын деп өзүңүзгө Ысхак Ыразаков менен ким казактын улуу жазуучусу Муктар Абизов айтпады беле ошолордун атаы чайын десе ошолор келип отуруп мындай жаз тигиндей жаз деп отуруп Муктар Абизов эмне деди эле ай океан энди сен байлоодосуң осы жигит мен айтса сонун баарын айтып бересиң деген ким эле десем өгөң атасын мен чайын отаңын чайын карачы эми ой атаң көр басташы айлайын басташы бол мен айтып кутулайын деп жок кутулбайсыз бүгүн бир топка чейин жазып туруп ырайкан шүкүрбеков позого кетти позоңуздан жутуп алып андан кийин ар көздөй улай беребиз десе режиссердук кесиптин түйшүктүү күндөрүн бирге өткөрүп өзү камырдай жууруп болоттой ширетип өстүргөн шакирттерин көргөндө Уралиев агайдын кубанычы коюнуна сыйбай бир кезде өздөрү күнү түнү уктуруу даярдаган учурларын да эскере кетишти. Жашоонун өзү театр, жашоонун өзү сахна деген чын билим. Өздөрү актер, өздөрү режиссер, кыскасы эфир, эфир. Эфирди үзгүлтүккө учуратпоо бир гана максат ушул эле. Сен муну жакшылап эмесиңби? Карап тияка жүрө. Аппаратка өткөрө тияка жүрө. Түкөмдүн жакшы жактарын айтып отурса аябай эле көп. Бизди баягы эки режиссер жагынан жардамды көп берди. Бизди киши кылды. Ошондо мына Бегайым Жайчиева баарыбызды тең жанагы эки Абас Чикеев баягы Жеңишбек Ашимов баары ушул кишинин тарбиясынын колунда өткөн тигиндей ойно мындай ойно тигинт минт деп баарын үйрөтүп анан жана кутмандуу күнгө чакырып
ошо ал бутаялдарды ойной албай калган артисттер болуп калар эле. Ошондор мен чыкырып ойлонам, баягы кемпир кесек, анан жана жомок артынан жомок деген детский передачаларда түлкүнүн ролун ошондой эле образдарды түзүп жүрдүк. Бириңе бириң сөзүңөрдү кутмугунтуңар эметкиле. Таша бер. Бая күнү келип атты, кошунганыңтына кирдиң да ошоң боюнча жоголдуң. А мен келсем сени чай кайнатып отуруп күйтүп отурам. Ушу жакшыбы? Иа эле. Мен барматтан барамын. Өзүмдүн кайда барсам эмне кылсам мына мен өзүм билемин. Аны менен сенин грамм жумушуң жок. Барганда тиги абышканыңды жакшылап сыйлап, анан кийин келип отуруп ар жактан чайды кайнатып жакшылап туруп сыйлабайсыңбы? Чына жүрүлүп атканда акырсаң келсең сагынбаксаң ай акырын акырын улуулар укпайт анан экирбай деген угумушпат акырын агын мен койдум мен койду деп кантип эле эме кылып баштай бер карыганда сен эмне үчүн башкарасың мени мен карыганда мен сени башкарышым керек жака баспа бияка кетте анан кийин неберелердин баары тең бактып үйдө отурушуң керек ачан келип отуруп көчөдө эле тийтактар кетип каласың радиодо Турсун Уралиевдин ролу чоң. Себеби радиодо радио режиссердин мектебин түзүп кетти. Мына ошонун натыйжасында бир канча режиссерлор өсүп чыкты. Театрда, театральный студияда сабак берип жүргөндө анда дагы бир канча актёрлорду үйрөтүштү ошонун асты мынакей эл артисти деген наамга, эң арты болсо заслуженный артист деген наамга. Бул Уралиевдин да бир жакшы касиети бул психолог. Ар бир адам түшүнө билет. Кандай адам ушундай чыгармачылык адам чыгабы же чыкпайбы мунун келечегинде көрө билген бул акылман адам. Мыкты чоң акындардын, классик ба чет элдик акындардын дагы ырларынан окуп жазабыз. Анан ар бир сүйлөмгө, ар бир айтылган баягы куплеттерге өзүнүн оюн даана режиссер катары айтып, момундай болсо кандай дейсиң, кичине карап, окуп, үйлөмдай өзүңөрдү, аң сезимиңерди ойготуп туруп анан кийин окусаңар боло, ошентип айтсаңар боло. Муну дагы канча эмгек менен акын байкуш жазды. Канча эмгек менен ушуну жанагы жазуучу драматург жаратты. Ушул жөндө кичине ойлобойсузбу? Анан жөнүнө келип эле окуйгалап эле анан бул чыныгы артисттик же болбосо чыгармачылык иш эмес деп бизге дайыма ушул күнгө чейин айтат. Анан өзү да айтат. Бул биздин жумуш өмүр бою окуу экен балдар. Кана сайра дейт. Сайра деген өзүнүн бир мындай тамаша сөзү катары, анан кийин мындай адамдык бир өзүнүн бир жакшы мамиле катары эмеси да, сөздөрү, ниеттери. Ошол үчүн бул киши эч жактан келатканда эле агай, качан сайрайбыз дейбиз. Анан мына азыр сайрайбыз дейт. Ансыңарында бул кишинин баягы сайрайбыз дегени эмгектенели, биздин тилибиз курч, артисттик өнөрүбүздү сахнадабы, микрофондобу, мына эфирдеби жакшылап тартуулайлы, жакшы эмгектенели деген гана бир сөзү менен бизди дайыма жакшы жолго түртүп, жакшы бир чыгармачылыкка алып келет. Президентибиз Равия Мишаева арызды чогултуп атып айтты. Эми жакшылап бир эл күлө турган, эл эселе турган, эл уга турган передачабыз болду. Арыз редакторлор болду, биз болдук сүйлөшүп отурган. Кутмандуу болсун күнүңөр деген передачабызды уюштурап алып. А дегенде атын таптайдагы ар кайсы ат менен жүрдүк бир тапка. Анан аягында айттык. Ушундай кылалык. Кутмандуу болсун күнүңөр деп койбойдук. Кудасан ошого келдик. Анан жазуучулар, чоң жазуучулар мидин жакшы эмелерин жазып келди. Райкан Шүкүрбеков жазып келди. Убукеев деген сатирик болчу, ал жазып келди. Чыгылып Кыргызстандагы жакшы сатириктердин баары чогулду. Ошол менен биринчи кутмандуу күнүбүздү 1959 жылы анан баштадык. Мына кутмандуу күн, ошол кутмандуу күн азыркыга чейин жүрүп атат. Жаш драматургтарга, жаш актёрлорго өз убагында абдан
кенен жакшы калыс баасын берип жүргөн. Ошондо маркум Токтоболот Абдумомунов айткан: Турсун Нуралиев бул кыргыз радиосунун алтын фондусу экен деп айткан. Режиссер реалист деп коет да биздин тармакташ, то есть режиссер чындыктын гана жүзүн алып чыккан, чындыктын үнүн алып чыккан, чындап артисттен чын жашоого түрткөн жана ошонун ошол артисттен мындай максаттуу түрдө ошону талап кылган режиссер экен да. Адамга жөндөм, талант, шык табиятынан берилип, жашоо жагдайына, максатына ылайык, анын бир багыты өнүгүп жүрүп отурат шекилдүү. Эгер Турсун Нуралиев агай режиссёрдукка өтүп кетпегенде, мүмкүн чоң актёрдун чыгармачылык барагы ачылып, огу бетер дүркүрөйт беле деген ой пайда болот. Ошондон кантип бир мыңдап аялдыгын жагын басып алды. Эмнеле? Сага эмне болду? Турсун Нуралиев агайдын кино экранда жараткан образдары түркүн боюкко бай келип, ал кандай образ жаратпасын, кейипкердин турпатында тамашанын кайрыктары сезилип, көргөндүн көңүлүндө көпкө сакталат. Ойногондо укмуштуудай таланттуу адам. Бул илгери Шамшы Түмөнбаев деген бир таланттуу юмористский актер бар болчу. Өтө мындай кайталаңыз. Ошого түспөлдөш болчу да. Анан кийин могул радиону тартып кетти дагы, артисттик орду суюлуп калды да, суюк болуп калды да. Болбосо бул баардык ролду жакшы ойнойт. Эгер ошо жерге келсем де велосипед кудага удап. Айтшы сен деге кандайсың? Деңдедеңдедеңдай. Адамды неге арбайсың? Деңдедеңдедеңдай. Элеңдің кишің бар болса, деңдедеңдедеңдай. Эмне үчүн менен арбайсың? Кутмандуу болсун күнүң өр, ыр канатында. Эл шайырлары микрофондо. Бетке айткандын заары жок. Театр микрофондо сыяктуу көптөгөн радио уктурууларды обого алып чыгып, мыкты көркөм окуучуларды жана дикторлорду даярдаган. Вазир жакшы, хан жакшы, аял жакшы, эр жакшы дегендей бир четинен будагы бегайымдын ролун дагы баалап коюш керек. Себеби чыгармачылык адам бул ар кандай ситуацияга, ар кандай окуяларга дуушар болот. Бирок ошол мезгилде жардамчы болуп, чыгармачылыгына эриш аркак болуп, ошого түрткү болгон аялдан да болуп кетет. Саламатсыңар бөбөктөр. Кел бөбөгүн жомок деген уктуруубуздан силер бүгүн Корея элинин акылдуу коён деген жомогун угасыңар. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер Бегайым Жайчиева радио кагармандарга өзүнүн үнү, эсте каларлык автордук көрсөтүүлөрү, бүгүнкү күнү өзүнүн Бөбөк сенин жомогуң аттуу уктуруусу менен таанымал. Эже бир гана чыгармачыл инсан эмес, Турсун агайдын өмүрлүк жары, балдарынын энеси. Эч жыйынтык чыкпады. Мен бул киши менен жашаганыма мисалы 45 жыл болду. 45 жылдын ичинде бул өмүрүнүн баарын биринчи кезекте ошо кыргыз радиого арнады да. Жалаң ишке, жумушка биринчи кезекте ушул радиону койду. Анан мен ойлойм, азыр ушу балдардын деле кандай эри жетип чоң киши болгонун өзү көп байкабай калды болуш керек депчи. Бул жанагы орустар айтып коетко фанат деп. Мындай бир өз ишин башкача сүйгөн, өз ишин бир башкача жактырган, анан кийин жанагындай ошол өзү жакшы көргөн иш үчүн жаманга да барган, жакшыга да барган, мындай өлүмгө да башыңды кый десе кыя турган кишилердин бири да бул. Кыргыз радиосу Турсун Нуралиев үчүн бийиктиктин бийиктиги, дөөтүнүн дөөтүсү,
жалындаган жаштыгы, акыл көрүнгөсү, толуп чалкыган чыгармачылыктын деңизи. Турсун Нуралиевдин эмгеги биздин кыргыз радиосунун тарыхында өчпөс болуп жазылып калат. Ал киши түптөп кеткен мына радио драматургия жанры азыр да уланып атат. Мына ушул мектептин башатында турган инсан катары биздин тээ Осмонкул Алымкул аксакалдарыбызды көрүп, Саякбай аксакалдарыбызды көрүп, аларды жазган инсан катарында өзгөчө эмгегин арнаган кыргыз элине биз кыргыз радиосунун жамааты Турсун Нуралиевди Кыргыз Республикасынын эл артисти деген ардактуу намгата атаган инсандарыбыз менен сыймыктанабыз. Балдар бар, эл жут бар тегерегинде жакшынакай силерге кылышат. Кайда мындан жакшы бакты болобу? Кудайга шүкүр, алхамдулилла деп раматылык. Сакабайчы. Сака кандай чыкса, эй! Кудайга шүкүр. Алхамдулилла деп кайчы. Анча кандай жашал, баарын элден үйрөндүк, элге бердик. Шандып келе атабыз. Дагы элге бере турганыбыз дагы алдыда. Дагы ден соолук. Кудайдан бир эле нерсени сура, ден соолук. Болду. Бу салкалык деген кыйын болду го. Иштейин деген бирөө да жок айдайында. Бул иштесе болбойбу? Бул барлыдар да бир эки колун чөнтөгүнө салып ойноп басып жүрөт. Ой, тава! Чирдин, чирдин, чирдин,